Селкинчек долбоорунун күйөрмандарына кулак кагыш. Сиз сүйгөн долбоордун жаңы сезону элдик таланттар менен биз баштадык. Иш күндөрү саат 16:15тен тарта НТС телеканалынан көрүп жана Санжыра радиосунан угуңуздар. 16 саат 28 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору. Бүгүн 21-март, майрамдык чыгарылыш. Жалпы угармандарды кубантып алууга даярбыз. Нооруз майрамыңыздар менен Санжыра радиосунун жалпы жамааты, Селкинчек долбоору чын дилден куттуктайт дагы. Бүгүн селкинчекти күйгө салган мыкты таланттар майрамдык маанайда сиздердин көңүлүңүздөрдү алып алууга даяр. Кандай таланттар келди, кимдер десеңиз, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Аккуудай керилген кыргыздын дагы бир сыймыктуу кызы Каныкей Раймалиева эжекебиз бүгүн майрам экенине карабай, бүгүн Селкинчек долбоорунда сиздерди кубантам деп келип отурат. Кол чабуулар болсун. Эсиңиздерге салып коелу, Каныкей эжекебиз Селкинчек долбоорунда, Селкинчек долбоорунун тарыхында деп айтсам болот, мына ушул 8 жылдан бери угарман күйөрмандарды сүйүнтүп келип жаткан бул долбоордо эң биринчи жылдын жыйынтыгы менен финалга чыгып, жакшынакай диплом менен сыйланган болчу. Демек, Каныкей эжекебиз бүгүн маңдайында отурган жигиттерин ушундай бир майрамы менен куттуктап, сонун бир керемет ырлар менен кубантат деген ойдобуз. Кош келипсиз, Каныкей эже! Жана дал ушул Каныкей эжекемди селкинчектин бир башына отургузуп алып күбөлөнтөм деген мыкты таланттуу жигиттерибиз келип отурат. Жигиттер тобунун жигиттери десем болот. Жигиттер тобунун жигиттери бизде Таалай Токтомушев агайыбыз жана ошондой эле Тынчбек Ташбаев агайыбыз конокто. Кош келипсиздер! Маанайыңыздар жакшыбы? Каныкей эжекем бүгүн жалгыз, сиңдилеринен бирөө келмек эле, эмнегедир белгилүү бир себептерден улам азыр шарт туура келбей калды. Концерттер аябай көп болуп, тияка бияка чуркагандыктан келе албай калышты окшойт. Ал үчүн баардык угармандардан кечирим сурайбыз. Анан мен айтып, бүгүн биз жигиттер тобу менен Раймалынын неберелери деп ушундай бир ыр жарыш кылалы деген болчубуз да. Маанайларыңыздар кандай? Нооруз майрамыңыздар кут болсун! Эми сиздердики, ырчылардыкы таң эрте деле ошол майрамдык концерттерден келатат болушуңуздар керек. Чарчаган жоксуздарбы? Кичине чарчап калдык. Бир аз чарчап турган кезибиз, бирок чарчап турсак. Эртең менен эрте туруп, ошо сиз айткандай да, бара турган жактардын баардыгын бүтүрүп, азыр сиздерге келип атабыз. Сиздерден дагы бара турган жактар бар дегендей. Элден ошо нооруз майрамы менен куттуктап кетели. Ошо нооруз майрам жакшы майрамдардан болсун, токчулук, молчулук, жакшы жылдардан болсун ошо. Рахмат, айтканыңыз келсин. Каныкей эже, келиңиз. Саламатсыздарбы! Баарыңыздарга чын жүрөктөн жылуу салам узатам. Жалпы журтубузга ушул нооруз майрамыңыз кут болсун! Эл журтубузда тынччылык, аманчылык болуп, жаз менен кошо кирип келген жакшынакай ачык маанай, күндөй болгон күлүп турган жакшы маанайлар өмүр ар бир күнүн коштой берсин. Жалпы журтубузду майрамыңыз кут болсун баарыңыздарга! Айтканыңыз келсин, бар болуңуз! Баягы айтып коет го кыргызда, жер жарылып чөп чыкты, желин айрылып сүт чыкты деп. Анысы кандай берекелүү! Мына ушундай жаңы күн менен түн теңелген күндү бир өзгөчө тосуп аткан жалпы угармандарга жакшы маанай каалап, Селкинчек долбоорун баштайбыз. Катарыбызга кошулуңуз. Каныкей Раймалиева жана жигиттер тобун колдойм десеңиз, 57 77 98 сандары кызмат кылып жатат. Бүгүн майрам экенине карабай, бүгүн сиздердин кызматыңыздардабыз. Албетте, келип берген конокторго да ыраазычылык билдиребиз, себеби бул күнү баардыгы эле баягы ыр чөйрөсүндөгү адамдар бошой бербейт, убакыт бөлө бербейт дегендей. Анан Санжыра радиосун сыйлап, күйөрман сүйөрмандарын сыйлап, бүгүн келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Баштадык анда. Каныкей эжемди селкинчекке отургузуңуздар дагы, биринчи сиздер күүлөнтүп бериңиздер, себеби айымды селкинчекке, алты баканда айымды отургузуп, анан жигиттер күүлөнтөт да. Ооба, алтын баканда экөөнүн эки жагына отургузуп, мен ортодон эле күүлөп турам. Мен шеригим келбей калыптыр, ошол мага удобныйраак болду. Келиңиздер, отуруңуздар, мен күүлөнтүп коеюн, баштай бериңиздер. Жакшы болот. Баштап берсе жакшы болот. Каныкей эжеби, абей? Ушундай болуп калабы? Ушундай болот, кандай? Жок. Келиңиз анда, комузулук болот эмеспи? Комуздан баштай бериңиз. Биз сүйүнүп атсак, Каныкей эже. Экен а деп эле. Чыктыңарбы? Селкинчекке отуруп, анан силерди ырдап күүлөнтөт экен деп ойлогонбуз да биз сиздерди. Мейли эми, Каныкей эже макул болуп атат анда. Келиңиз, кандай менен баштайсыз, Каныкей эже? Азыр анда мен да берейин. Нооруз деген ырыңызды дайындап атасызбы же кайсын ырдайсыз? Аны анан чырак ырдасак. Айтсам окшойт деп турам. Болот. Майрамбек Осмонов агабыздын «Сезим» деген ырын ырдап берейин. Баракелде. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам, айтып берем себептерин. Жаштыгым өткүчөктү, өмүрүм кеткичекти. Бул сезим аба суудай керек дедим. Бул сезим, бул сезим аба суудай керектиги. Өрттөдүң жүрөгүмдүн бары жогун, чолу бар кантип анаң дарылонун. Айыкпайм башкалардан, жок калды башкаларга. Билемин, сенден бөлөк дары жогун. Билемин, билемин, сенден бөлөк дары жогун. Билбеймин кайдан сени табарымды, билдирип койсоң болоң эй кабарыңды. Көз албай тиктесем де, ыр жазып бүтпөсөм де, сагындым чаро керем жамалыңды. Ей, бале! Сагындым, сагындым, сагындым чаро керем жамалыңды. Сагындым, сагындым, сагындым чаро керем жамалыңды. Сагындым чаро керем жамалыңды. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун, керемет, сонун мыкты аткаруу. Анткени Раймалиева жекебиз ырдай электи эле, карап койсо эле жигиттер жана ары бери басып аткан, анан азыр эмне болду билбейм. Бул ырдан кийин эмне болот билбейм. Эми келиңиздер, жигиттер, кезек кайрадан сиздерде. Рахмат. Кандай ыр менен улантасыздар? «Сезим» ыры деген сонун чыгарма болду. Эми сиздер. Ооба. Майрамбек окшоп кетет го. Сезим баштап окшоп. Кайсыл чыгарманы аткарасыз? «Алтынчы бир кечинде» деген ырды ырдап бере алам да. Жакшы болот, келиңиздер. Тербелтип койчу, мен мындай эле жөн эле отуруп турайынчы. Он мезгил менин эсимде, эсимде. Али да турат сезимде. Ар дайым күтүп барчумун, барчумун. Анда да алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Еде! Отурса көзүмдө, көзүмдө, сүйүнүч турса өзүңдө. Сабактан бошоп сырдаштык, сырдаштык. Анан алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Чырдашпай келип чечимге, чечимге, чыгарбай сырдың эч кимге. Аттестат алдың, сөз бердиң, сөз бердиң. Андан алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Эртелеп барсам бешимде, бешимде, экзамен бүткөн кезинде. Ашыкпадың, той болот, той болот. Анда да алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Ашыкпа дедиң, той болот, той болот. Анда да алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Алтынчы эле күнү кечинде, кечинде. Эй, баракелде, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Жигиттер башталганда эле алтынчы күнү той болот деп башташты. Азыр биз угармандар. Ооба. Жакшы. Сонун, керемет чыгарма, ардактуу угармандар, жигиттер тобунун аткаруусунда болду. Азыр эми биз угармандарды катарыбызга кошуп алалы. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыккан мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен, майрамыңыз менен куттуктайбыз, Казбек мырза, кош келдиңиз. Майрамыңыз дагы. Рахмат. Мен Каникеге берип коеюн добушумду. Каныкей жекеңизге добуш бересиз, э? Бар болуңуз, рахмат, майрамыңыз менен, маанайыңыз жакшы болсун. Албетте, бүгүнкү майрам урматына келген таланттарга каалоо, тилек, пикирлерди дагы калтыра кетсеңиздер болот. Кабыл алууга даярбыз. Ар бир айлампада үчтөн угарман кабыл алалы. Байланышыңыз, саламатсызбы? Алмагүл, кандай? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Майрамыңыз менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Өздөрү жакшы. Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Ат башы өлкөсүндө маанай кандай Нооруз майрамындагы? Аябай жакшы, кар калың. Жакшы эмелерди алып келипсиң, ырчыларды, таланттарын атажы. Мен ушу Каныкейге берейин деп атам, бир эмен таанычым бар эле, айтып коеюн. Досумдун 70 жылдыгында Дасмияда ырдады да Каныкей. Живой көрдүм да, мындай живой. Небереме ээрчитип алгам. Анан бир антрактта эметкенде эметип, ар ким сүрөткө түшүп атыптыр. Анан келип, айнанайын, түшсөк да болобу деп, неберем менен түшүп, анан бастабын эметип алып, жибербейм деп жибербей койду да. Неберем качан эже жиберет деп эле аябай анан калды. Азыр эле айтып коеюн. Каныкейге берип коеюн, э. Расмиядан сүрөткө түшкөм, сүрөт жиберем деп жибербей койду. Алмагүл. Ооу. Телефонуң бар, анан бир күнү неберем ээрчитип барам, анан Каныкей менен сүрөткө түшүрөсүң. Макул. Рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Расмияда тойго барганбыз, неберем ээрчитип алып сүрөткө түшкөм, анан неберем кечке сурап атат, ошол сүрөттү качан Каныкей эже жиберет деп дейт. Ал немени номерин албай калсам керек да. Номерин сактап калгам, бирок анан жөнөтпөй койду деп таарынып атат сизге. Абдан көп суранычтар болот да, анан алар эле бири болсо бири. Коймок экен э, азыр мен эми шашылыш болуп. Рахмат, бар болуңуз, байланышкан үчүн. Сурайм байкебизден. Эмки келгенде түшөм сүрөткө дейт. Ооба. Макул. Угарман бар, саламатсызбы? Алло. Алмагүл, кандай, карындашым, майрамдар менен. Рахмат, сиздин да майрамыңыз менен, маанайыңыз жакшыбы? Келгендердин дагы майрамдары менен баардыгыңызга чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Рахмат. Анан мен добушумду карындашыма берейин, мен Баткенденмин. Чоң рахмат. Атыңыз? Абдимиталов. Бар болуңуз. Абдимит Алиев. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Баткен жергеси салам узатып, Баткен жергесиндеги жалпы күйөрман, сүйөрмандарыбыздын баардыгын Нооруз майрамы менен чын дилден куттуктайбыз. Бар болуңуздар. Келиңиз анда, Каныкей эжеке, жигиттердин сунушун кабыл аласызбы, кабыл албайсызбы, билбейм, ал сиздин өз эркиңиз. Алтынчы күнү той болот дейт, анда сиз кандай кыласыз? Кандай кылалы? Той дегенде кантип жок дейбиз деңиз? Жок дейбиз, э? Тойлор болуп турсун. Анда эмесе жигиттер тобуна өрүк зарга кетели деген. Азыр өрүк гүлдөп атканда өрүк зарга барып келели, анан той каралы деп. Ооба. Сунуш айтайын деп атам. Тойду кое тургула деп, э? Эң сонун, келиңиз. Анын үстүнө баткендик байкебиз дагы чалып калыптыр, колдоп атышат. Азыр бүтүндөй баягы көркөм жаратылышыбыз көркөм эмеге түскө боёлуп кооздоп аткан учуру өрүк зар чендерди алып берели деп атам, э, арала эле. Эң сонун, керемет, келиңиз. Жүрер чишип кетели өрүк сарыга, сунушумду суранам четке какпа. Айлуу түндө жолугуп сүйүп өзгө, сыйыналы бир келген, сыйыналы бир келген бактыбызга. Сыйыналы бир келген, сыйыналы бир келген бактыбызга. Мөл булакка баралы ай тоскону, ат жанында шамалга ойношкону. Кечикпейли бир келген бактыбыздан, өрүк сарга кетели, өрүк сарга кетели, макул болчу. Өрүк сарга кетели, өрүк сарга кетели, макул болчу. Айлуу түнгү никелеп сүйүбүздү, өрүк сарга чачалы өлкүбүздү. Жылдыздардын терели чачыласын, булактарга сүйдүрүп, булактарга сүйдүрүп жүзүбүздү. Булактарга сүйдүрүп, булактарга сүйдүрүп жүзүбүздү. Кечикпейли бир келген бактыбыздан, өрүк сарга кетели, өрүк сарга кетели, макул болчу. Өрүк сарга кетели, өрүк сарга кетели, макул. Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге, үйүңүзгө береке. Араң отурган жигиттер дароо эле макул болот болсо керек. Өрүк зарга кантип барбай коюшсун булар? Азыр эле ырдабай эле кетип калгысы келип атат. Азыр угармандардын пикирин угуп коелу, андан кийин анан жигиттер тобу кандай чыгарма Кыз башым менен сурап атсам, анан кийин мен уят кылып, жок деп койсом, эмне болот эле? Рахмат ошо. Жок, булар жок дебейт, көз карашынан эле байкап турбайбы. Сиз ырдай электе эле макул болчу, ушундай ырдаса экен деп күтүп атышкан. Ардактуу угармандар, Нооруз майрамын утурлай жалпы угармандарды, күйөрмандарды мына ушундай сонун жандуу үн менен, сонун керемет чыгармалар менен сиздерди кубантып атабыз. Албетте, кубантып жатабыз деген ойдобуз. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз дагы, келген таланттарыбызга өзүңүздүн пикириңизди айта кетсеңиздер болот. Майрамдык чыгарылыш уланып жатат. Каныкей Раймалиева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти жана жигиттер тобунун таланттуу жигиттери Таалай мырза жана Тынчтык мырза. Тынчтык байкемдей болобу, мейман бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Үн азайтып алыңыз. Сыналгыңыздын үнүн аябай чоңойтуп алып көрүп аткан экенсиз, түшүнүктүү, бирок бир аз үнүн азайтып, анан алысыраак туруп байланышсаңыз, себеби жаңырып жатат. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен. Алмазгүл, кандайсың? Кандайсыз? Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Маанайыңыз жакшыбы? Рахмат, рахмат, жакшы. Мен Замира эжең. О, Замира эже, кандайсыз? Чоң рахмат. Чолпон Атада майрамдык маанай жакшыбы? Жакшы, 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 буюрса. Өзүңөрдүн да майрамыңар менен. Рахмат. Силерге ийгилик каалайм, тунук эфир болсун. Алмагүл, чоң чоң жетишкендиктерге жетишкиле. Рахмат. Дагы бир жолу майрамыңар менен куттуктайм. Рахмат. Мен Санжираны көрүп атам. Раймалиева кызга, айымга добуш берип коеюн. Чоң рахмат. Каныкей эжекебизге бар болуңуз. Замира эжеке, чоң рахмат. Чолпон Ата жергесиндеги жалпы көрөрмандарга ийгилик болсун. Добушуңузду Каныкей Раймалиева эжекебизге каттап койдук. Жигиттер, эми Каныкей эжемдин жанында отурганына эле рахмат айтып ырас болсо керек. Мейман бар, саламатсызбы? Ай, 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 ушу Тынчтык байкемдин. Жалгыз келип калганда жакшы болгон турбайбы, элдер мага боорачып. Тынчтык мырзанын көрөрманы окшойт, маек берип кетип калды. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, бүгүнкү майрамыңыздар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз, кандайсыз? Мен добуш берип коеюн дедим эле, айымга добуш берип коеюн. Мен Кара Суу районунун Зарбалык айылынан чыгып атам, Алтын Зардалыдан чыгып атат. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Караңыздарчы, кандай алыс жерден. Ооба. Зарыл ишиң болбосо зардалды эмнең бар дегендей, Зардал деген кандай алыс жерден бизге ушул жерге байланышып аткан угарманыбызга ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз, кандайсыз? Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Сиздерди да майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз Бишкек шаарынан, Ак Өргөдөн чалып атабыз. Мен добушумду, мен өзүмдүн окуучум, биздин айылдын сүймөнчүк кызы Каныкей Раймалиева берип коелук дедик эле. Атыңыз? Бул атым Жаныбек. Менин агайым экен. Агай, чоң рахмат сизге. Силерге да чоң рахмат. Ушу биздин Кыргызстандын, айылдын желегин желбиретип, атын чыгарып жүрө бергиле. Жигиттер, силерге да чоң рахмат. Майрамбек, Майрамбекке жана жигитке, сиздерге майрамыңыздар менен. Дайыма жакшы маанай тартуулап жүрө бериңиздер. Биз сен менен сыймыктанабыз, Каныкей. Чоң рахмат, агай, чоң рахмат. Майрамыңыздар кут болсун. Каныкей эженин кайсы мугалими элеңиз, э? Дене тарбиядан сабак берчү. Окуп жүргөндө эле ушундай созулган, супсулуу болгон эжекебиз бар беле? Ооба, ооба, абдан окуп жүргөндө эле ушундай баардык кыздар, биз кошунада жашап калдык, квартирант, бир квартирада отуруп жанында. Анда биз жаңы бөлүнүп, ушулардын үйүнүн жанында, акебиздин үйүнүн жанында квартирага чыгып калганбыз. Дайыма музыка жаңырып турчу үйдөн, дайыма көчөнү шаңга бөлөп турушчу. Биздин ал кезде чоң атасы да тирүү, Раймал атабыз. Баардыгы түп эле сонун ушундай бир көчөнү көрккө бөлөгөн кыздар үй бүлө болчу. Биз сыймыктанабыз. Бар болуңуз. Эске салдыңыз. Мейли, аман болгула, аман болгула. Рахмат. Рахмат, сиз дагы бар болуңуз. Ушундай сонун окуучуларды тарбиялап бергениңиз үчүн сизге да ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, добушуңузду Каныкей эжекебизге узатып койдук. Келиңиздер анда, жигиттер, Каныкей эжеге айткан каалоо тилектериңизди угуп коюп эле отурасыңар андан. Сүйүнүп эле отурабыз ошол жака келген эмелерге эле. Жакшы, ошо, рахмат. Бай жебесек да суу ичкендей болуп. Келиңиздер, эми кандай кылалы? Отурабыз ушу. Айран жокто нан болгондо мал жейт элек деп. Болбосо экөө тең жок деп. Рахмат эже. Гүл жөнүндө болсо, гүл жөнүндө дегендей. Гүлдөр гүлгө арзуу айтып ачылат дегендердер дагы бар эле. Гүлдөрдү эске салды окшойт агай байланышка чыккандан кийин. Макул, жакшы болот, келиңиздер. Бар тарабың бир гана сен жыттанып, бачырайган көздөрүңө суктанып, бакытымдай мүнөт сайын сен эстеп, баскан изиң башкалардан кызганып, баскан изиң башкалардан кызганып. Деп батырам, гүлдөр гүлгө арзуу айтып ачылат, бакытыңды шаркыратма сыяктуу, шайыр күлкүң уксаң жаркын жазылат, шайыр күлкүң уксаң жаркын жазылат. Терем адырдан ырларды окуйм өзүңө деп жазылган, кайсы күнү сыйларымды билбеймин, желден башка сыйлабаган чачыңдан, желден башка сыйлабаган чачыңдан. Болуп көзүң турса гүлүмүңдөп, уктай албай бүткөн боюм дүрүлдөп, бул убакта түнү бою тилбезек, бул дүйнөнүн ырахаты сүйүдеп, бул дүйнөнүн ырахаты сүйүдеп. Түнү бою тилбезек, бул дүйнөнүн ырахаты сүйүдеп, бул дүйнөнүн ырахаты сүйүдеп. Эй, баракелди, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Бирикси келгенде эмне болот эле десең. Азыр Каныкей эжем келгенде эле ушинтип атасыңар. Бурул эжем чакырып койсом болмок экен, аябай сүйлөп күлдүргөндө эмне кыларыңыздарды билбей калмаксыздар. Ардактуу угармандар, 57 77 98 байланышка чыгыңыздар. Биз болсо программабызды улантабыз. Майрамдык эфир, жигиттер тобу жана Раймалиевалардын гүлдөр тобу деп, гүлдөрү деп койсом болот окшойт, Раймал атабыздын неберелери. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Майрамыңыздар менен. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Маанайыңыз жакшыбы? Кандай майрам деп жатасыз? Жакшы, жакшы бар. Каныкей айымды да майрам менен куттуктайм. Анан кайда жүрдүң мурдатан, таанышымдай карагын деген ырлардан суранат деп. Анан добушуңузду? Добушумду Каныкей айымга. Чочудуңуз го, анан кимге бермей келем дегендей. Рахмат, бар болуңуз, каттап коюм добушуңузду. Кайда жүрдүң мурдатан деген ырлардан ырдап берсеңиз жакшы болмок дейт. Угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Майрамыңыз менен. Майрамыңыз менен сиздер, рахмат, рахмат. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Эли жерибиз аман болсун, тынччылыкта болсун жерибизде. Кийинки Нооруз майрамына чейин аман болойлу, жакшылыктар болсун. Айтканыңыз келсин. Бүгүн жакшы таланттуу ырчылар келиптир. Мен сиздерди сыналгыдан көрүп атам, Бишкектен Кочкорбай. Таланттууларга чың ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Эки жигит капа болбойтур. Капа болбойсуз. Болсун, карындаш. Көнө баштадык деп койсо. Сизге тунук эфир. Рахмат. Тунук эфир, жакшы болсун. Бар болуңуз, рахмат. Рахмат. Айтканыңыз келсин, майрамыңыз куттуу болсун, айтылган тилектердин баардыгы кабыл болсун дейли. Нооруз майрамынын урматына айтылып жаткан бүгүнкү эмне гана сөздөр, кандай гана тилектер айтылбасын, баардыгы кабыл болсун. Бул улустун улуу күнү болгон Нооруз майрамын жалпы кыргыз элинде, жалпы Кыргызстандын баардык аймактарында белгилеп жаткан майрам ээлерин биз дагы чын дилден куттуктап, мына ушундай сонун чыгармаларды сиздерге сунуудабыз. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы? Жакшыбы, балам? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Майрамыңыз менен. Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүнкү майрамыңар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз, бар болуңуз. Балам, мен канчадан бери ушу сагат телефон менен алам деп ала албай, кызым алып берди. Келиңиз, кубанычтабыз. Атыңыз ким, кайдан чалдыңыз? Мен Бишкектен Сатуугул атым. Мен канчадан бери күйөрман болуп жүрөм, ушу эки жигитке берип коеюнчу, балам. Абам пенсиясынан бергенде. Каалайм. Рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз. Рахмат. Агайым деле өзүнүн көңүлүнө силерге берген жок, чын айтайын, бар жактан бирөө балага деп кыйкырбадыбы? Өзүнүн аракандай эле. Ооба. Чоң апам чыга калды да. Балага. Ошентип дагы багыңар бар экен. Жок дегенде бир пай. Жок дегенде бир нөл болду. Бир болду. Жок, келгенбиз. Баары жакшы, кагырбай туруңуздар, жаңы эле башталбадыбы программа. Тамашалайбыз, э? Келиңиз анда, Канке эже, гүлдөр гүлгө арызы бар деп айтылат деп ырдашты жигиттер. Анда сиздер эмне кыласыздар? Сиздин кандай чыгармаңызды угабыз? Кайда жүрдүң, мурдатан деген ырдап берейин, жасыран. Угарманыбыздын өтүнүчү боюнча Күмөндөр Абылов агайыбыздын оону, э? Сөзү оону Күмөндөр Абылов агайыбыз. Эң сонун, келиңиз. Ошол бурап коеюнчу. Атак мейли байлык чыйбаса, мен өзүң деп дүйнө кезем ыр жазам. Мелмилдеген деңиз дайра суу кечип, мелмелчиген далай дабан кырдашам. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени карап торбасам. Кагылайын кара жаным, кайда жүрдүң, мурдатан? Катып жамалыңды бурбасам, мен сендик, мен кайдыгерлик кылбасам, мерез болбо, кеч болсо да жолуктук, мени аяп ак сүйүмдү сыйласам. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, Кааласаң кагылайын, кара жаным, кайда жүрдүң мурдата? Жагалданып жалбарганым тыйбасаң, жан дүйнөмө кантем анан сыйбасаң? Жаралгандай бир өзүңдөн кең аалам, жалгыз сага жүрөктөгү сырдача. Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени тиктеп турбасам. Кагылайын, кара жаным, кайда жүрдүң мурдата? Эй, бале! Сени сүйүп, сен деп күйүп ыр жазам, сергектенем сен жөнүндө ырдасам. Сезимдерге тынчтык бербей жүрөгүм, сени көрүп, сени тиктеп турбасам. Кагылайын, кара жаным, кайда жүрдүң мурдата? Кагылайын, кара жаным, кайда жүрдүң мурдата? Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун, керемет. Ак болсоң дагы, балетон ак бала атыр гүлүмсүң. Эми кара жаным деген эркелетүү жалпы эле баары. Аякта жүрдүң мурдатан, башта эле келбей элең Санжырага деп атпайбы? Мен мындай эле туруп турайын. Сонун, керемет, сонун чыгарма. Кимиңиздер кабыл алдыңыздар, билбейм, айтор. Кабыл алды эми. Талай байке, бактылуу болуңуз. Кыялыңызда, Каныкей эжем ушинтип ырдап берип атса, кантип бактылуу болбойсуз? Мейман бар, угармандардын пикирин угалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен, майрамыңыз менен куттуктайбыз. Силердин да жалпы майрамыңар менен, коллективдердин жана ырчылардын майрамыңар менен. Жакшы ырчылар тап келиптирсиңер. Угуп атам, радиодон угуп атам. Мен кичигенден чалып атам. Атым Гүлмира. Добушум жигитке. Жигиттерге бересиз, э? Бар болуңуз. Кара жанга. 57 77 98. Кийинки угарманыбызды кабыл алалы. Шарт боюнча ар бир эле бада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш берет. Майрамдык чыгарылыш Селкинчек долбоору, Каныкей Раймалиева жана жигиттер тобунун таланттуу жигиттери, тагыраагы кара жандары. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Майрамыңыз менен кандайсыз? Майрамыңар менен. Маанайыңыз жакшыбы? Немножко ушундай жакшы селкинчекти ушундай күүлөнтөсүң. Жакшы күүлөнтөсүң, бирок Алмашка, бул бир катачылык кастингди деген карапайым элдерге жарыяланган да. А бул ырчылар Каныкей мисалы үчүн ырчы да. Бүгүн деген элдик таланттар эмес да, бүгүн деген майрамдык чыгарылыш. Үналыңызды азайтыңыз. Майрамдык, анда майрамыңар жакшы улансын. Рахмат. Мен упайды жигиттерге берем. Бар болуңуз. Эсиңиздерде болсо, Селкинчек долбоор азыр элдик таланттар ырдап атышкан, жарыш болуп аткан да. Анан бүгүн майрамдык чыгарылыш, жөн гана майрамдык маанай тартуулайлы деп, мына ушундай профессионал ырчылар арасында сиздерге жөн эле майрамдык эфирди тартуулап жатабыз. Эсиңиздерге алып коюңуз. Бул конкурска кирбейт. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен майрамыңыздар менен. Рахмат, сиздин да майрамыңыз менен. Атыңыз ким? Кайдан чалдыңыз? Мен Бишкектен чалып атам. Атым Рамис болот. Ушулардын, таланттуулардын, таланттары талкындап, өзө берсин, үндөрүнө береке. Кызды ушу бир упайды ушу чоңузга бердим. Каныкей эжекебизге бар болуңуз, чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Айтылуу Раймалы атабыздын небереси, супсулуу болгон биздин Каныкей Раймалиева эжекебиз конокто жана супсулуу болгон жигиттер тобунун жигиттери өзгөчө, бой десе бой, ой десе ой, кара десе кара, сары десе сары, мындай окшошкон биздин эки жигитке дагы кол чабуулар болсун. Келиңиздер анда, жигиттер, кандай кылалы? Каныкей эжебиз каякта жүрдүң десе, бул деле издеп жүргөн экен, ошону айтып коеюн деп баштап атат. Баштап атат. Жок. Эң сонунда берем да. Эң сонун, келиңиз. Өзгөлөрдөн кошулайм. Издейм сени арасынан элдердин эң бир гүлзарынан жерлердин сен аламга издетүүгө жаралсаң, мен аламга, мен аламга дайым сени издеп үчүн келгенмин. Тиктейм сени тизмегинен элдердин бактарынан, бардык коз жерлердин сен аламга кайгыртууга жаралсаң, мен аламга, мен аламга дайым сени кайгырууга келгенмин. Акпы, көкпү, же кызылбы, жолугумдун түсүн көрбөй орумун кышта калган жалбырактын өмүрүндөй ажарынан, ажарынан бир өзүң деп азуудадым, азуудадым солугун, бир өзүң деп азуудадым, азуудадым. Баракелде. Эй, баракелде, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Кайда жүрдүң мурдатан десе, издеп жүрөм кызыл беле, жашыл беле жолуң деп издеп жүрүшкөн экен жигиттер. Мен таап берген го. Ошо жолук жок жүргөн экен, жолуксам да издеп. Издеп жүрүптүрсүңөр, э. Анан Талас жака барбайт белеңиздер, издеп барыш үчүн ошол жака барыш керек болчу. Силер болсо түштүк тарапта эле айланып жүрө берипсиңер да. Издеп жүрө берген туруп. Ооба. Ошон үчүн анан Каныкей эжем кайда жүрдүң мурдатан деп ырдагады. Азыр эми биз угармандардын пикирин кабыл алып коюп, андан соң улантабыз. Бизде майрамдык эфир, 21-март Нооруз майрамыңыздар менен жалпы биздин замандаштарыбызды, көрөрмандарыбызды, көрман сүйөрмандарыбызды чын дилден куттуктайбыз. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатчылык. Алло, кандайсың, Алмаз? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз майрамыңыз менен? Ай, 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 ай. Эжекенин бирдиги түгөнүп калды окшойт. Кайра толуктап байланышыңыз, биз сизди күтөбүз. Майрамыңыз куттуу болсун, кайгырбаңыз, кайрадан келсеңиз болот. Саламатсызбы? Алмагүл, жакшысызбы? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Майрамыңыз куттуу болсун. Эң сонун. Балдар жакшы. Баары жакшы, келиңиз. Чоң рахмат. Таланттар бар экен майрамыңар менен. Жигиттер жакшы экен. Алмашымды бербейби? Алмашындырдап бербейби жигиттер дейт. Макул, аракет кылчу. Анан добуш жигиттерге бербейсиңби? Жигиттерге эгер ырдап берсе, э? Рахмат, бар болуңуз. Ырдап берсе берет экен, ырдабасаңар бербей коюшу мүмкүн экен. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Алло, кутмандуу күнүңөр менен. Рахмат, бирге болсун, майрамыңыз менен. Рахмат, бирге болсун. Көлдөн чалып атам, Рыспы апаңмын. Келиңиз. Алмашка, сага чың ден соолук. Чоң рахмат. Сен бүгүн эле эмес, Нооруз күнү эле эмес, деги эле жылдын 365 күнү болсо, 365 күн бизге майрамдык маанай тартуулайсың, алтыным. Анан келген таланттарга таазим этебиз, биз аябай сыйлайбыз, урматтайбыз. Менин добушум Каныкей сулууга. Чоң рахмат. Каныкей, жанагы ата эне апамды сагындым, жолугун кандай эле байлап алып мени күткөн апамды. Ата энеге сагыныч деген ырды сурап атат окшойсуң, э? Ошол ырды ырдап берип койчу, алтыным, Каныкей, жалпы апаларга арнап. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем сизге. Келип туруңуз. Добушуңузду Каныкей эжекеме узатып койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келдиңиз. Маанайыңыз жакшыбы? Майрамыңыздар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Мен добушумду эжекеге берем, эжекеге. Эжекеге. Атыңыз ким эле? Рахмат. Нурлан атым. Нурлан. Чоң рахмат, Нурлан мырза, келип туруңуз. Кубанычтабыз, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз анда, Каныкей эже, ырдоо кезеги кайрадан сизге келди окшойт. Издейм сени арасынан элдердин дейт. Экөө биригип алып жалгыз сизди таппай атышат. Бул кандай жигиттер экенин билбейм. Бирөө болсо такыр эле адашып калмаксыңар го, э? Ушу кенен 7 миллиондун арасынан кантип Каныкей эжени таппай атасыздар? Келиңиз, Каныкей эже. Анда мендеги ыйык махабат деген ыр менен. Эй, баракелде. Көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүм агат мирмир деген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай. Таттуу сайрап эчилеткен сезимди, таң алдында үн алышкан улардай, эй, таң алдында үн алышкан улардай. Сүйүм турат жай күнүндөй толукшуп, булбул сайрат бутак сайын конушуп. Көзүмдөн курч көкүрөктөн ал кетер, унутпасмын кандай күндө жолуктук, эй, унутпасмын кандай күндө жолуктук. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көлөндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караны, мен сен үчүн даңдап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңдап ырдайм сүйүмдү. Сенин гана аман жүргөн караны, мен сен үчүн даңдап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңдап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңдап ырдайм сүйүмдү. Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге, үнүңүзгө береке. Азыр Санжыра радиосунун Селкинчек долбоорун көрүп аткан көрөрмандар: «Ой, ушу тынчтык менен таалай болуп калсам эмне, ушинтип жаралып калсам болмок, Каныкейдин маңдайында отуруп алып ыр укпайт белем», — деп атышат го. Жигиттердин иштери. Көйнөң эле болуп калбайм деп. Жок дегенде көйнөң болуп калсам болмок деп жигиттердин ичи күйүп атат, силерге көзү артып атат. Ушинтип калсам болмок экен да, Каныкейдин маңдайында ырдап отурмакмын деп. Караңыздарчы, ардактуу угармандар. Ушунча сонун сөздөрдү айтып, жаман уялып кетип атам го. Жок, чын, сиз ырдаганда ошентип эле ойлонушат жигиттин баары. Айтып коюңуздарчы, бул эки жигит араң отурбайбы, мейман бар, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Бүгүн башкача мындай күлүп, тамашалашып отурушчу эле жигиттер созолонот. Саламатсызбы, кош келдиңиз майрамыңыз менен! Майрамыңыз менен! Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Майрам, силердин майрамыңар менен! О, Каныкей, үнүңө береке, береке! Рахмат. Жанагы силер жанагы ойлонгон угарман окшойт. Добушумду Каныкейге бердим. Чоң рахмат. Жакшы байке, молодец. Сонун, сонун. Атыңыз ким, эжеке? Ай, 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 уялып кетти. Кызганып кетти окшойт, эжекебиз кызганып кетти. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы, куш убак кечиңиз. Рахмат, бирге болсун майрамыңыз менен. Алмагүл алтынбыз. Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Майрамың менен, Нооруз майрамы. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Баарыңарга ден соолук. Рахмат. Иштериңерге ийгилик, өзүңөргө. Аман болгула, бар болгула баарыңар тең. Бүгүн майрамдык концерт болобу, эме болуп аткан турбайбы? Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Чынар эжекем, маанайыңыз жакшыбы, ооруган жоксузбу? Жаңы эле келдик чарчап Нооруздан. Чарчабаңыз. Ошо добушумду берип коеюн деген жигиттерге. Чарчабаңыз, эч чарчабаңыз. Бар болуңуз, чоң рахмат, Чынар эжеке. Биздин туруктуу көрөрмандарыбыздын бири, күйөрманыбыздын бири, келип туруңуз дейин, мейман бар. Саламатсызбы? Кутман кечиңиздер менен. Рахмат, бирге болсун майрамыңыз менен. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар кут болсун. Рахмат. Селкинчегиңиздер аябай сонун күлөнүп жатат. Сокулуктан Гүлнар эжекең, менин добушум Каныкейге. Чоң Бар болуңуз, Гүлнар эжеке. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз добушуңузду. Мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү деп, караңыздарчы, кандай сонун керемет ырды Каныкей эжем жигиттер сиздерге арнады. Анда сиздер кандай кыласыздар? Бүгүн чын эле. Суроолор боюнча же алмашылып же каалагандай. Бүгүн негизи башкачасыздар. Каныкей эженин алдында ойлоп атат окшойт Каныкей эже, мындай сизге жакшы көрүнүп коелу, мындай созолонгон жигиттер экен деп ойлоп калсын. Болбосо аябай тамашалап күлүп отурушчу эле, бүгүн башкача Каныкей эже. Эмне кылсын эми, аракет кылып атат да. Келиңиздер, анда эмесе жанагы агабыздын ырын, сөзүн толуктап алмашым деген ырды суранды эле, ошону ырдап берип коелу. Эң сонун келиңиз. Анан кийинкисинде жооп кылалы. Неге кетпей койдуң эсимден, бир кездерде бирге жүргөн алмашым, элестериң көз алдыма тартылат, эртели кеч эсимдесиң жандасың. Жок дегенде бир көрүнүп койсоңчу, алыссыңбы, жакынсыңбы, кайдасың? Көргүм келип сени дегдей жүрөгүм, качан сага жолугамын алмашым, кабарыңды айтып койчу кыйнабай. Ай, кайран жүрөк кайгы тартып калбасын. Ай, алмашым, кайда кендем тыжым кетип арубак, карбаластап таппайм жандын айласын. Энчиң болсун эмгек жана махабат, эгер баштабасаң турмуш бардасын. Элге жакшы сен иштеген иштериң, эмне деймин, башка сөз жок, алмашым. Ай, алмашым, чарк деп дайым жанга сүйкүмүн өзүң, жазгы гүлдөй жакшынакай жандашым. Алыссыңбы, жакынсыңбы, кайдасың? Эй, баракелде, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Угарманыбыздын өтүнүчү менен жаңырган Рыспай Абдыкадыров атабыздын дагы бир керемет чыгармасы «Алмашым» деп аталган ырды биздин таланттуу Тынчтык мырза жана Таалай мырзанын аткаруусунда тыңдадык. Жигиттер тобунун солисттери, дал ушул жигиттер тобунун жетекчиси, көркөм жетекчиси болчу да Алишер агабыз. Алишер Тоотаев агайыбыз азыркы учурда Ош шаарындагы, мен учурдан пайдаланып айткым келип атат, Ош улуттук филармониясынын директору кызматына дайындалып, мына ушул атындагы, Рыспай Абдыкадыров атындагы ошол жакта жетекчи болуп эмгектенип, бизди таштап кетти, Бишкегибизди деп койбоймунбу. Учурдан пайдаланып, кызмат ордуңуз кут болсун дегибиз келет. Бизден саламдабай айта барыңыздар, кемки келгенде кошо келе кетсин, анан жакшы иштерди иштеп, ийгилик жаратат деген үмүтүбүз чоң. Бизде болсо угарман бар байланышта. Саламатсызбы? Оо, кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Саламатсызбы, майрамыңыз менен? Курсу менен болуп атат, аябай жакшы болуп атат. Мен ошого бермек. Жигиттерге берем, алга жигиттер. Рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, Эрмек мырза. Ош жергесиндеги жалпы көрөрмандарга рахмат айтабыз. Добушуңузду жигиттер тобуна узатып койдум. 57 77 98 кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келдиңиз, майрамыңыз менен жеке, кандайсыз? Рахмат, майрамыңар менен бардыңардын. Рахмат. Биздин добушубуз эмеге, Каникеге. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле, жеке? Менин атым Айдана. Бар болуңуз. Майрамдык маанай жакшыбы? Чоң рахмат. Алайдан чоң салам. Оо, Алай жергесинен салам айтып атат. Чоң рахмат. Рахмат сизге, бар болуңуз. Алай жергесиндеги жалпы көрөрмандарга караңыздарчы, азыр биз Кыргызстандын борборунда, Бишкек шаарында, ушул жерден отуруп алып, Зардалыдан чалып атат, Баткенден чалып атат, Чолпон Атадан чалып атат, Нарындан, Ат Башыдан чалып атат, айтор баардык Кыргызстандын булуң бурчунан, биз баягы кыялыбызда жетпеген жерлерден байланышып үнүн жеткирип аткан жалпы көрөрмандарга рахмат айтабыз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Майрамыңыздар менен. Рахмат, сиз да майрамыңыз менен. Мен добушумду, атым Жанира, Бишкек шаарынан чалып атам. Добушумду ушу эки жигитке. Рахмат. Кайдан чалдыңыз? Бишкек шаарынан, атым Жанира. Бар болуңуз, Бишкек шаарынан. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдук. Байланышка чыгып атканда сөзсүз кайдан байланыштыңыз, аты жөнүңүз ким айтып туруңузчу, биз үчүн өтө маанилүү болуп турат, ким кайдан байланышка чыгып жатканы. Келиңиз анда, Каныкей эже, жигиттердин бул ырынан кийин кандай чыгарманы улантайын деп атасыз? Мен жана ата энеге сагыныч деген ырымды суранып кетти. Ооба, угарманыбыз сураган. Телефондон минусовкасы бар эле коюп ырдап берсем болсо керек, Болот. Ошону ырдап берейин анда. Ушундай кылса болот экен, угулса керек, Ырдап көрөйүнчү, кандай болор экен. Ким билген бакыттын баасын, өмүрдө силерсиң ак таңым. Айылыңды жүз эңсеп барсаң да, алдыңдан апаңдай ким күтсүн? Айылыңды жүз эңсеп барсаң да, алдыңдан атаңдай ким күтсүн? Чын бакыт ата энең барында, өмүрдө силерсиң бар бактым. Асылым апакең, сен менин эсимден бир мүнөт чыкпайсың. Алтыным атакең, сен менин эсимден бир мүнөт чыкпайсың. Айландым, айландым, каралдым деген сөзүңдү сагынамын. Мээримиң төгүлгөн, мен мөлтүрөгөн көзүңдү сагынамын. Балага айланып, бала жүрөк өзүңө учамын. Сагындым, сагындым отту апакең кучагын. Сагындым, сагындым отту атакең кучагын. Карайлар кошсо болот экен. Атам, энем адамзаттын жакшысы, башымдагы конуп турган бак кушум. Бекем болсун ден соолугуң, ата энем, берекелүү бейишимдин ачкычы деп коеюнбу. Эми мынакка жана кичине кошулуп атат эле го, болобу экенби? Могу бери чыкчу эле коеюн да. Апакең жарыгым, чанарым, аялуу мээримиң самалым. Кызым деп миң түйшүк тартсаң да, ар качан күлүмдөйт ажарым. Уулум деп миң түйшүк тартсаң да, ар качан күлүмдөйт ажарым. Чодурап көздөрүң сагынып, жол эми чыгайын камынып. Жол күтүп жаткандыр апаке, жолугун оңдонуп салынып. Алыстан ол кызым келет деп, атакең күткөндөр сагынып. Айландым, айландым, каралдым деген сөзүңдү сагынамын. Мээримиң төгүлгөн, мен мөлтүрөгөн көзүңдү сагынамын. Балага айланып, бала жүрөгүм өзүңө учамын. Сагындым, сагындым отту апакең кучагын. Сагындым, сагындым отту атакең кучагын. Сагындым силердин апа атаке кучагын, сагындым деп койбоймунбу? Эй, баракелде, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Эң сонун Тынчтык байкем менен Таалай байкем аябай ата энесин сагынган окшойт тим эле, аябай ыйлап ийели деп угушту го чиркиндикке. Сонун, керемет, азамат, сиз Каныкей Раймалиеванын аткаруусунда жалпы апаларга арналган сонун ыр белек угарманыбыздын өтүнүчү боюнча жаңырды. Эми биз болсо угармандарыбызды каттап пикирлерин уксак. Саламатсызбы? Алло. Ооба, кош келдиңиз майрамыңыз менен. Рахмат, өзүңүз менен. Рахмат. Жакшыбы, сөзүңүз кандайсыз? Балдарым чоңоюп атабы? Жакшы, рахмат, чоңоюп атабыз. Мен байымды жок кантип аябай көп эле чыкпай калды. Келиңиз. Эле артка катар экен. Кандай? Башкалар алып бара албайсыз. Рахмат, апа, бар болуңуз. Тандыра тандыр ичинде калгандай эле экенсиң. Эми бүгүнкү башчыларга ийгилик кылам. Байрамыңар куту болсун. Анан эми алыстан тартып тынчтыкка берейин балдарга. Рахмат, рахмат. Рахмат. Атыңыз ким эле, апа? Каттык болуп атам, өтүп келечекмин. Бар болуңуз, чоң рахмат. Рахмат, эжекем. Угулбай калды, жакшы, рахмат, бар болуңуз. Байланыш жакшы болбой калды, бирок ошентсе да укканга аракет кылдык. Эң башкысы, добушуңузду жигиттерге узатып койдум. Кийинки угармандарды каттайлы. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыккан. Бизде болсо майрамдык эфир уланып жатат. Угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар, Алмагүл. Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Майрамдык маанай жакшыбы? Рахмат. Бишкек шаарынан Бурул апа. Бурул апа. Көрүп атам. Эң сонун. Постоянный клиентиңермин, күнүгө чыгам. Клиентиңиз жакты. Алда жигиттерге. Рахмат, эжеке. Ичиңерге ийгилик. Бар болуңуз. Рахмат. Сизге да ийгилик каалайбыз. Майрамдык маанайыңыз эң жогорку болсун. Добушуңузду каттап койдум. Клиент болгонуңуз үчүн өзгөчө рахмат айтабыз сизге. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Майрамыңыз менен. Чалып атат элем. Кайдан? Калай. Эжем берип коеюн добушун. Кайдан чалдым дедиңиз? Чаткалдан, Чаткалдан. Чаткалдан. Рахмат, рахмат. Чар булут каптап асманда. Биз экөөбүз ашык болуп бир кызга деп. Отурабыз санжырада деп. Жакшы. Рахмат, добушуңузду каттап койдум. Келиңиз анда, жигиттер, кандай кылалы? Кандай чыгарма менен улантасыздар? Баятан бери. Эми отуруп эле кайсында? Караңыздарчы, Каныкей эжени көргөндө баарын жоготтуп атат. Уйкусурап эле атабыз. Же билекпи? Кетти. Ой, бота көз боздоп сени сагынам, жылытсам деп жүрөктөгү жалындан. Башың бийгер бал сөзүңдү таттырбай, башын басып өтүп кеттиң жанымдан. Башын басып өтүп кеттиң жанымдан. Калдым жалгыз унутунуп өзүмчө, кабакчыдым көчөдө элдин көзүнчө. Карабадың арчаңа кылычайын, калбим аттың алдамчынын сөзүнчө. Калбим алдың алдамчынын сөзүнчө. Эй, Валя! Көргөн сайын корозунан үйүңдү, күзүң гүл каралаш үнүңдү. Улартынбай жылдызыңды жылытылда, учкундары сен жакуша сүйүңдү. Учкундары сен жакуша сүйүңдү. Эй, баракелди, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Ото көз деп аталган сонун керемет чыгарма. Ардактуу угармандар, жигиттер тобу Тынчтык мырза жана Таалай мырзанын аткаруусунда жаңырды. Эми кезек угармандарда болсун. Бүгүнкү күндүн эсебинен байланышка чыгып аткан кийинки мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Майрамыңыз менен, кош келдиңиз, кандайсыз? Сиздердин да майрамыңар менен. Рахмат. Элибизде жакшылык болсун, тынч болсун, анын ичинде силер дагы аман эсен болгула. Чоң рахмат. Ийгилик болсун, чыгармачылыгыңар өркүндөй берсин. Мен Бишкек шаарынан чалып жатам, атым Майрам. Менин добушум жигиттерге. Рахмат. Бар болуңуз, Майрам эжеке, рахмат айтабыз. Жигиттерге каттап коеюн добушуңузду. 0312 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Алло, саламатсыңарбы? Майрамыңыз менен, кандайсыз, эжеке? Рахмат. Маанайларыңыз сонунбу? Жакшы. Менин добушум кызга. Атыңыз? Жылдыз, Бишкек шаарынан. Чоң эжеке, Бишкек шаарынан. Каныкей эжекеме сиздин добушуңузду каттап алдым, келип туруңуз. Шарт боюнча үч угарман кабыл алышыбыз керек. Бизди күткөн, байланышка чыга албай аткан угармандарыбыз абдан көп, биз аларды түшүнөбүз. Эгер байланышка чыга албай жаткан болсоңуз, Санжара радиосунун Инстаграм баракчасы аркылуу дагы кат узатып койсоңуздар дагы, кабыл алганга аракет кылабыз. Келиңиздер анда, уланталы. Ырдоо кезеги кайрадан эми Каныкей эжекемде. Каныкей эже, келиңиз. «Бото көз» деген сонун ырдан кийин кайсыл чыгармаңызды жигиттерге сунасыз? Созолонуп эле созолоп атат, кыздардай болуп калгандай жигиттер деп атат го. Ошо эмне болуп атат жигиттерде? Магдырай турган адам болсо, мактанып. Келиңиз, Каныкей эже, кайсыл ырыңызды ырдайсыз? «Издеп жүрөм» деген. Эң анан силер ушинтип атсаңар, анан десейт да анан. Өзүңдү көп ичинен издеп жүрөм, өзүң эки баш болуп калды. Издеп жүрөм түшүмдө, апкарыбай сен деп сүйлөй, өңүмдүн айы жолукканда издеп жүрөм. Сыртыңда көзүм түшүп суктанамын, сөз кылса кыздар сени кызганамын. Айныма келер бекен бастырып деп, азаптоң ай айлуу түндө уктамаган. Сен менен колтукташып гүл бойлосом, ак чабак балык болуп көлдө ойносом, асылып чарчасаң да моюнуңа, тарынчың ай таркамайын жөн койбосоң, тарынчың ай таркамайын жөн койбосоң, кумарым ай канмайынча жөн койбосоң. Вай, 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 кумарым канмайынча жөн. Эң сонун, керемет, кол чабуулар болсун, азаматсыз. Ушул жерди аябай жаттап калыш керек болду да. Жакшы, сонун. Келиңиздер, «Издеп жүрөм» деп атырган сонун ырдан кийин, Каныкей эжекебиздин жакшы ырынан кийин угармандарды каттайлы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Ага, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Радиосун угуп аттык эле. Эң сонун, майрамыңыз менен, эжеке, кайдан чалдыңыз? Сиздердин да майрамыңыздар менен. Биз добушубузду Каныкейге берет элек. Чоң рахмат. Атыңыз ким? Суроолор боюнча дагы бир ыр берсек болобу майрам күнү? Айтыңыз. Жанагы «Кара жаным, кайда жүрдүң, Муртаза» деген. Ырдап койбодукпу аны? Жакшы көргөн ырларынан бир ырдап берсе. Рахмат. Бар болуңуз, эжеке. Жаңы кошулуп калган окшойсуз. «Кара жаным, кайда жүрдүң мурдатан» деп ырдап койгонбуз. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Ооба, келиңиз, майрамыңыз менен. Саламат, майрам чогуу болсун. Рахмат, Туйгунбек байке, майрамыңыз менен. Маанайыңыз жакшыбы, кандай жүрөсүз? Жакшы, жакшы. Алмагүл, ден соолук жакшыбы? Сонун, сонун. Кичине састымалап атат деп атты эле. Ооба, жакшы болуп калды. Бүгүн өзүңүз баары коюп коюп, сонун болуп атпайбы. Мен кумарым таркамайын, жөн койбосоң деп азыр эле алтын кызыбыз ырдады го. Балдар таарындасын, ушу карындашыма берип коеюн. Эй, баракелде, рахмат, бар болуңуз. Издеп жүргөндү унутуп калып эле мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло. Оо, келиңиз, кандайсыз? Жакшы, майрамыңыздар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Мен Бишкектен табылды. Добушум Каныкейге. Ойбай, караңыздарчы, жана эле айтпадым беле, ушул жигиттердин арасында жигит болбосом да көйнөктөрү болуп калсак кандай болмок деп кыялданып аткан жигиттин баары Каныкей эжекебизге добуш берип атат. Көбүнчөсү эмне деп ойлоп атат ал сиздин сары жемпириңиз болуп калсам болмок деп атат. Көк костюмдун ичиндеги сары жемпир болгусу келгендер болуп атат. Азыр келгизейин, кандай кылалы? Издеп жүргөн айымга. Эме баятан бери эжекебиз сөз ыргыттын акыркы эптей албай койдукчу, өзүм алдым аккордеон. Өзүм келтирет окшойм. Кара жаным деди, болбосо антип. Жанагы сөздөн кийин жигип кетип. Ыргып коеюн. Кайсылар да? Мурунураак жетсем чай тилегиме, жүрөгүмдү ылыч илебиңе, сугун арткан көздөргө орундурбай, сизди алып кетсемби, сени катып алсам менин жүрөгүмө деген. Эй, баракелде. Мурунураак жетсем чай тилегиме, жүрөгүмдүн ылыч чай илебиме, сугун арткан көздөргө урундурбай, сени катып алсам бейм жүрөгүмө, сени катып алсам бейм жүрөгүмө. Эй, Вале! Жолго чыксам биргесиң сапарымда, бассам бирге жүрөсүң катарымда. Айтчы деги кайда элең, көрбөпмүн го. Болсо мен уктап жатарымда, жада калса мен уктап жатарымда. Караныңды көргөндө толкунданам, деги кимдер гүлдөргө кол сунбаган. Айтчы деги кайда элең, көрбөпмүн го. Мен бойдогой кезимде солкулдаган, мен жигит ай кезимде солкулдаган. Эй, Вале! Айтчы деги кайда элең, көрбөпмүн го. Мен жигит ай кезимде солкулдаган, мен жигит ай кезимде солкулдаган. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге. Окшошту, окшошту. Мен жигит кээде кезде кайда элең деп өкүнгөн менен, бирок пайда жок экенин билесиз. Азырынча башыңызды тырмап тура туруңуз, балким жакшы. Айыра берейинби аккордеон? Ооба. Угармандарыбыздын пикирин каттап коелу, андан соң улантабыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Жарабай калдыңыз окшойт, Каныкей эжем. Жакшы, ооба. Саламатсызбы? Мыйыгы менен күлүп болбой калдык, жетпей калды. Майрамыңар менен. Рахмат, сиздин да майрамыңыз менен. Алмагүл. Оу. Бүгүн майрам күнгө карата дагы бир жолу суранып койсом болобу силерден? Болот, болот, болот. Могу жигиттер тобунда Алишер Тоотаевдин эмеси турбайбы, жигиттери, балдары. Ооба. Ошолорго добушумду беремин, анан менин суроом боюнча ошол да толук кыргызбын ырдап берип коюшабы? Болду, болду, болду. Сөзсүз да. Бар болуңуз, рахмат. Ырдап беребиз, аракет жасайбыз дейт жигиттер. Рахмат айтабыз, добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Ай, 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 ай. Эмнегедир алыстап кетти угарманыбыз. Таалай байкебиздин көрмандарынан окшойт. Маяк бергенине караганда. Саламатсызбы? Алло. О, жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз майрамыңыз менен? Жакшы, мен ушу майрамдар менен. Мен Сокул Кудайдын Асылбаш айылынан чыгып атам, Наркүл апаңардын. Майрамыңар куту болсун. Кудайым өмүр берсин, ден соолук берсин. Мен ушу ажарлуу айым атынан зат жарашкан Каныкейге берип койдум. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Бай болгула, жамайында. Айтканыңыз келсин, рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Талантыңа ташкындай берсин. Дайым ийгиликтер коштоп жүрсүн, майрамыңар кут болсун. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум Каныкей Раймалиева эжекебизге. Дагы бир мейманыбызды каттап коелу. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатчылык, майрамыңыздар менен. Рахмат, сиздин да майрамыңыз менен. Менин добушум айымга. Атыңыз? Сузак району. Рахмат. Сузактан байланышка чыкты угарманыбыз. Чоң рахмат. Каттап алдым добушуңузду. Ыраазычылык билдиребиз. Каныкей эже, жигит экөөлөдү, экөөлөп ырдап көрүштү, жүрөгүңүздөн орун алгысы келип аракет кылышты. Ооба. Акыркы аракет деле болбой калган көрүнөт. Келгисе эми эмне кыласыз? Каныкей эже, сиздин аткарууңузда соңку чыгарма болуп калат, андан кийин жыйынтыктоочу ырды жигиттер тобу ырдайт экен. Эки эле ыр убакыт калды да. Ошондо Ноорузду ырдап коет окшойсуз анда, Каныкей эже. Неме эки коңуз менен жакшы болот эле да. Чет коем. Сен билесиң да, билесиң да. Же болушунча ырдай берейинби? Ооба, болушунча ырдай бериңиз эми. Кандай кылабыз анан, э? Анда бурушумдай болуп калат экен да ошо азыр. Баягы башка ырдап тура берейин, анан кийинкисине дайындап коеюн, э? Макулуңуз, анан жетишип калсак ырдайбыз анда, э? Убакыт аз калды. Кайсыл ырды ырдайсыз анда азыр? Айта көрбө деген ырды ырдап берейин. Эй, баракелде. Айта көрбөгүлө дейт. Жүзүң сүйкүм жүзүмдөй садагасы, жүрөгүмдү тоюкка камабачы, окуучуңдан беш бетер сүрдөп кетем, октой өткөр көзүң менен карабачы. Карегиңден жолумду издебечи, каалаганың катылуу иштегези, сени сүйгөн бактыма ыраазымын, секетимей тиктебечи, сени сүйгөн бактыма ыраазымын, секетим ой, секетимей тиктебечи. Эй, бале! Күн артынан күн жылы өткөн сайын, күйүп пышып жүргөнүң мага дайым, ансыз. Көрүп турам, айта көрбө сүйөмүн деп кагылайын, сүйөмүн деп кагылайын. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Каныкей Раймалиева эжекебиздин аткаруусунда «Айта көрбөчү сүйөм деп кагылайын». Сен сүйөм деп айткан болсоң, гүлгө чиркей конгондой эле болуп калат деди го. Чынында эмес, э? Сонун, керемет. Азыр биз угармандардын пикирин угуп коелу, андан кийин анан улантабыз. Жигиттер, бүгүн жолуңар болбойт окшойт деп калдым. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсызбы. Майрамыңыз менен, кандайсыз? Майрамыңар менен. Рахмат. Келиңиз, эжеке, атыңыз ким? Эки жигитке берем. Атыңыз ким эле? Салтанат эже, Бишкектен. Бишкектен Салтанат эжеке, рахмат сизге байланышкан үчүн, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдум. Дагы бир мейманыбыздын пикирин угуп коелу, себеби убакыт аз калды. Ылдам, дароо добуштарды узатыңыздар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Кандай дейсиз, угуп айтасыз? Байрамыңыз менен дейм. Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Эжеке беребиз. Эжеге беребиз. Ой, баракелде, бар болуңуз, чоң рахмат. Каныкей Раймалиевага добушуңузду каттап койдум. Келиңиздер анда, жигиттер тобу, кандай чыгарма менен программабызды улантабыз? Жана ошондо толук кызмын айтып кетти, ошону коеюн. Эй, бали. Жайлоого боз үй тикпесе, жадырап кымыз ичпесе, ошол да толук кыргызбы. Андакта конок күтпесе, ыкырда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргызбы. Балдар минибесе, балдар минибесе, небере минибесе кызыр. Кыздар бешке күлөрбөсө, конокко койсой бербесе, ошол да толук кыргызбы. Калпагын башка кийбесе, кыркырда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргызбы. Балдар минибесе, балдар минибесе, небере минибесе кызыр. Көздөрү жадырап жылдыздуу, дүйнөсү бурусу гүл жыттуу, чолпондой ажар жанбаса, айтчы ошо толук кыргызбы. Кыркырда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргызбы. Балдар минибесе, балдар минибесе, небере минибесе кызыр. Балдар минибесе, балдар минибесе, небере минибесе кызыр. Ошол да толук кыргызбы. Эй, баракелде, азаматсыздар, жигиттер, кол чабуулар сиздерге. Жигиттер тобу, сиздерди ошол сиздердин көркөм жетекчиге айтам деп коем. Эмнеге дебейсиздерби? Эмнеге дегенде, Алишер агабыз бар да, Алишер агайыбыздын обондорунан ырдачу элеңер го. Бүгүн бирин да ырдабай койдуңар. Жалаң ошол Алишер агайыбыздын репертуарынан ырдап шаңдуу болчусуздар да. Анан бүгүн эмнегедир ал ырлар ырдалган жок. Алишер агамдын көзү мындай болсо эле ырдабай коет экениңерди билдик. Тамаша сиздерге, тамаша. Жакшы, жакшы чыгармалар болду, азаматсыздар. Келиңиз анда, Каныкей эже, жыйынтыктоочу ыр сизден болот окшойт анда. Жалпы башкачараак кылалы дедиңер, жакшы болот. Эмелерибизди бүт эле ошол ырлар экен. Актанбаңыз, актанбаңыз. Көп каласын айтып. Келиңиз, Каныкей эже, кандай кылалы? Кел, Ноорузумду ырдап берейин да. Кел, Ноорузум. Жалпыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен куттуктап, Каныкей Рамалиева эжекебиз «Кел, Ноорузум» деген сонун чыгарманы аткарат анда. Бар бекен эми ал. Жаңырган сыйт Ала тоодо добушу, жашарган сыйт байыр ката конушу. Сагындырып неге мынча кеч келдиң? Салам сага, санжыран Норозум. Эй, Норозум, Норозум, салам сага, санжыран Норозум. Эй, бали! Кел, Норузум, арыш керип алкынган, кереметтер ар бир үйдө айтылган. Бүткөн үмүт, ак тилектер ишке ашып, кошо келсин ырыскысы калкымдын. Эй, Норузум, Норузум, кошо келсин ырыскысы калкымдын. Күткөн элек жолун карап кылчайып, күрткүсүнө терең батып бусанып, кеч болсо да кезекчү кез бар экен. Кел, Норузум, кучагыма кысайын. Эй, Норузум, Норузум, кел, Норузум, кучагыма кысайын. Кел, Норузум, кучагыма кысайын. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мына ушундай, ардактуу угармандар, билинбей бизге бөлүнгөн убакыт саат дагы соңку мүнөттөрүнө келип олтурат. Ардактуу угармандар, бул сааттар аралыгында биз менен бирге болуп келген таланттарыбызга колдоп коштоп, майрам экенине карабай бирдигиңизди аянбай байланышка чыккан жалпы угармандарга ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап, көңүлүңүзгө көңүл кошуп, убакыт аз экенине карабай бүгүн студиябызга келип олтурган, чарчаганына карабай бүгүн эфирде сиздер менен болгон бүгүнкү таланттарга Санжыра радиосунун жалпы жамааты терең ыраазычылыгын билдирет. Сиздерди абдан жакшы көрөбүз. Каныкей эже, Тынчтык мырза, Таалай мырза, бар болуңуздар, ден соолугуңуздар бекем болуп, өмүрүңүздөр узак болсун. Албетте, эртеден бери тамашалашып жатабыз, баардыгы тамаша. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Каныкей Раймалиева эжекебиз бүгүн эки жигит менен бирге селкинчекти күйгө салды. Жакшы маанай болду дегенде, бар болуңуздар. Сиздерге бүгүнкү майрамдык маанай дагы деле уланып, бүгүн кечке чейин сонун бир чарчабай, чалыкпай элибизге кызмат кылып жүрө бериңиздер. Ал үчүн ден соолугуңуздар болсун. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз. Угармандарыбыздын жыйынтыгы менен жигиттер тобу бүгүн өздөрүнүн чөнтөктөрүнө 12 упай топтогонго жетишти. Кол чабуулар болсун. Ал эми атына заты жарашкан, сулуу десең сулуу, өң десе өң, бой десе бой, үн десе үнү бар. Сурайсыз да, Каныкей эже, жок, жок, жок дейт. Жакшы. Элибизге рахмат, мени жалгыз келди деп колдоп коштоп коюшту. Сонун болду сизге. Эң сонун, келиңиздер, эркин микрофон, жалпы элибизди майрам менен куттуктап, жыйынтыктоочу сөз сиздерде. Каныкей эже, келиңиз. Жалпы журтубузду чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушу жаркырап кирип келген жаз менен кошо кирип келген майрамыбыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушинтип сонун колдоп аттыңыздар, угуп аттыңыздар, жакшы пикириңиздерди айтып аттыңыздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Дайым жүрөгүңүздөрдө тынччылык, ишиңиздерден береке бар таап, Бала чака, үй бүлөдө жалаң күлкү, береке, шаттык, ырыскы болуп, ар бир үйдө ушундай дайыма асманыбыз ачык болуп, тынччылыктын күнүндө жалаң ушундай жакшылыктар, ырлар, күлкү жаңырап турсун. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат сизге дагы, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Келиңиздер, жигиттер. Таалай мырза, Тынчтык мырза. Бүгүн ошо эфир сонун болду, жакты, элге дагы жакты деп ойлойбуз. Сиздердин да ишиңиздерге ийгиликтер болсун, ушинтип эле эки жактын ортосунда көпүрө болуп жүрө бериңиздер. Каныкей эжеке, сиздин да ушу булбулдай үнүңүз өчпөй, ушу Рахмат. элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Жалпы элдерге ушу Нооруз майрамы менен куттуктайбыз. Кирешелүү жылдардан болсун, ден соолуктары чың болуп, жакшы күндөрдүн үстүндө жүрсүн. Айтканыңыз келсин. Келсин. Кыргыз элибиздин жаз майрамы менен куттуктайбыз. Ар дайым кыргыз элибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун, жакшылыктар боло берсин. Сиздерге да тымык эфир, сиздин дагы өнөрүңүз өркүндөй берсин. Өзүңөргө дагы. Үнүңүз өчпөсүн, ар дайым жакшы жакшы чыгармаларды элге тартуулап жүрө бериңиз. Рахмат, айтканыңыз Кыргыз элине дагы бир жолу тынчтык каалайм. Аман болуңуздар, угармандарыбыз, бар болуңуздар. Тынчтык талай каалайм деп коесузбу? Рахмат, бар болуңуздар. Ыраазычылык билдиребиз сиздерге дагы. Майрамыңыздар дагы деле улана берсин жакшы маанайда, чарчабай элдин кызматында болуңуздар дейли. Ардактуу угармандар, көрүп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору болду. НТС телеканалы менен ар дайым бирге болуңуз. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева, сиздер менен бул күндүн эсебинен коштошом. Көргөнүңүз НТС болсун, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Эртең кайрадан эфирде амандашканча жакшы туруңуздар. Селкинчек долбоорунун күйөрмандарына кулак кагыш. Сиз сүйгөн долбоордун жаңы сезону элдик таланттар менен биз баштадык. Иш күндөрү саат 16:15тен тарта НТС телеканалынан көрүп жана Санжыра радиосунан угуңуздар.